Кыргыз Республикасынын Транспорт жана коммуникациялар министрлиги эскертет: урматтуу айдоочулар, тоолуу аймактар жана ашуулар аркылуу жол тарта турган болсоңуз, унаа дөңгөлөктөрүн жайкыдан кышкыга алмаштырууну унутпаңыз. Алыс жолго сапар алган учурда жаныңызга музга туруштук бере турчу атайын чынжырча ала жүрүңүз. Сосновка жана Кара Көл пункттарында унаалардын кышка даярдыгы текшерилип, талапка жооп бербегендер артка кайтарылаарын эскертебиз. Ашуу аралап баратып, кокус авариялык абалга кептелсеңиз, унаа токтотууга коюлган ташты дароо жол боюнан алып коюңуз. Анткени ал жол кырсыгы коркунучун гана туудурбастан, жасалма транспорт тыгынын да жаратат. Кандай кырдаал жаралбасын, каршы тилкеге чыкпаңыз. Сиз эрежени гана бузбастан, жол тазалаган унаалардын кыймылына катуу тоскоолдук жаратаарыңызды унутпаңыз. Эсиңизде болсун, унаалар ортосундагы 500 метр аралыкты так сактоо кырсыктын алдын алып, жол коопсуздугун камсыздайт. Министрликке караштуу жол тейлөө ишканалары өздөрүнө бөлүнгөн аймакты толук көзөмөлдөп, жаралган кырдаалга ыкчам аракет көрүүгө даяр.